Баруу салбайлыбы? Үй камакка. Бери баруу салалы. Кандай чечим чыкты, айтып кете бергиле. Бүгүн чарабыз үй камакка өзгөртүлдү. Баарыңардыкы? Баарыбыздыкы өзгөрттүк. Төрт кишиники? Төрт кишиники. Чогуу эле туруп койсоң. Анан ушул учурдан пайдаланып, баардык кесиптештерге, журналисттер коомчулугуна ыраазычылык билдиребиз. Анткени бизден кабар алып, кат жолдоп, тамак аш киргизип, абалыбызды сурап, моралдык поддержка кылып жатышты. Баарыңыздарга рахмат. Сайбелин байке, сиз да сүйлөп. Баардыгыңыздардын колдооңуздарды биз сезип турдук. Бүгүн ошо бөгөт чарасы болдук. Бизге сотко чечим үй камагына өзгөртүлдү. Буюрса, өзүбүз дагы баардык нерсени мыйзамдуулук чегинде өзүбүздүн акылыбызды далилдеп беребиз. Сиздердин баардыгыңыздарга чоң рахмат. Сиздердин колдооңуздарды дайыма сезип, билип турдук. Чоң рахмат. Рустам байке. Учурдан пайдаланып, бизди колдогон баардык кесиптештерге, жакын адамдарыма рахмат айтам. Ушуну менен биз үй камагына чыгып атабыз. Камагына чыгып, баягы алдыда соттук иштер жүрөт. Анан соттук иште өзүбүздүн баягы ак экенибизди далилдеп беребиз. Ага чейин ошол баягы маалыматты чыгарбоого баягы кол коюп бердик. Ушуну менен ошо баарына рахмат. Ушу менен аман эсен чыгып алдык. Башка да бар. Асад байке. Колдооңуздарга сезип отурдук. Камакта жаткан учурубузда колдооңуздарга чоң рахмат. Журналисттер жамаатынын колдоосуна жөнөтүп жаткан ар бир колдооңорго ыраазычылык билдиребиз. Рахмат. Где наши ребята?